Мына азыр биз Базаркургон районунун Талдыбулак айыл аймагынын Көк Алма айылында жаңыдан курулуп жаткан 375 орунду жаңы мектептин курулушунда турабыз. Бул жер курулуш республикалык бюджеттен 97 миллион 200 миң сомго бүткөрүлүп жатат. Бул мектептин курулушу быйылкы жылы башталган. Мына ушул эгемендүүлүк күнүнө карата бүтүн алдында, тагыраак айтканда, жаңы окуу жылында пайдаланууга берилмекчи. Азыркы учурда иштер кызуу жүрүп атат. Бул жердеги курулуш компаниянын айтымында 35-40 чейин жумушчу иш алып барууда. Иш кызуу жүрүп жатат. Мынакей ички сырдоо иштери дагы башталыптыр. Иштер жүрүп жатат. Бул ушул республикалык казынадан бүткөрүлүп жатат. Эгер бул мектеп бүткөрүлүп калган болсо, Көк Алма айылынын тургундары үчүн, ошондой эле окуучулар үчүн бир топ ыңгайлуу шарттар жаралмакчы.